Кичине кезимде мен ушундай элем да. Кыйкырып үйдө кыйкырып сүйлөйт элем. Кучактап өпкүлөгүм келип, бирок тартынып бир аз эме кылам да. Ата энеңизге бет маңдай айта албаган сөздөрүңүз аябай көп. Мындай айта алгыс да, сезимге жеткирипчи, бирок апа, эмне кылайын эми, сиз мени элдин кызы кылып чоңойтуп коюпсуз, элдин кызматында жүрөм да, өнөрүмдү тартуулап ушинтип жүрөм да деп калам да. Бүгүн толкунданып абдан сонун маек болду. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчү. Эфирде кайрадан Ата энем үчүн программасы. Бизде бүгүн өзгөчө конок, ырчы айымыбыз Айпери Кулбаева эжеке. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Эң биринчиден өтүп кеткен туулганыңыз менен куттуктагым келип атат. Ошол туулган күнүңүзгө Instagram баракчаңызга ата энеңизди дагы куттуктап, сонун бир ырдап киргизген экенсиз. Дал ушул ата энеңиз тууралуу, сиздин балалыгыңыз тууралуу бүгүн сөз кылабыз. Буюрса. Алгачкы суроом ушундай болсун. Апаңызга көп жакын белеңиз, атаңызга? Кичинемде атама көп жакын болгомун. Азыркы учурда деле эми баягы чоңоюп, үй бүлө күтүп калгандан кийин эми атаңа болгон сүйүүң чексиз, ата энеңе болгон сүйүүң чексиз, бирок бир аз тартынып калат экенсиң. Азыркы учурда эми апама көбүрөөк жакынмын, атам менен мындай жакшы эме кылып эле, мындай кандай деп айтсам эми, муурдагыдай эми кичине кезимдегидей эркелеп, койнуна колумду салып деген нерселер жок да. Кичине кезибизде андай нерселер болот. Кичинекей кезиңизде Айпери Кулбаева аябай тентек болгонбу же жош болгонбу? Экөө тең десем деле болот. Эми кичине кезимде баягы өспүрүм куракка чейин жоош болгом аябай. Анан өспүрүм куракта бир аз биздин дагы кылык жоруктарыбыз чыккан. Мектепте окуп жүргөндө бир аз тентегирээк элем. Эми анчалык деле баягы көп деле тентек болгон эмесмин. Себеби мен апам, ата энем өзү мугалим болгондуктан мектепте иштешчү. Анан көп деле тентектик кыла албачумун. Эми апам атама сөз тийип калбасын деп эме кылсам керек да, ойлосом керек. Анан үстүнө мен ошол чоң ата, чоң энемдер менен дагы ошо бир короодо чоң ата, чоң энемдин да акыл насаатын угуп чоңойгон үчүн бир аз салмактуу, оор басырыктуураак болуп чоңойдум десем да болот. Атаңыз же апаңыз бирөөсү урушуп койгондо кимге барып айтчусуз? Бизди деги эле бир туугандарымды ушул күнгө чейин атам бизди бир катуу сүйлөп урушкан эмес. Атам эч качан урушкан эмес да биздичи. Бирок апам урушат болчу. Кээ бир иштерди жасабай досторум менен сууга кетип калчу, сууга түшкөнү, шыпыргы тергени кетип калчубуз. Ошондо атаман сурайт элем, атам сөзсүз макул болот эле. Анан келгенимде апаман урушат элем. Атаңыздын эрки кызы болгон турасыз. Чыгармачылыкка аралашканыңызга ата энеңиз каршы чыкпадыбы? Жок, тескерисинче ошолордун колдоосу өзгөчө, апамын сунушу менен ушул чыгармачылыгымды, өнөрүмдү өркүндөттүм десем болот. Мен балалыкта эң популярдуу бир суроону бергим келип атат. Балким сизге да берилип калгандыр. Атаңызды жакшы көрөсүзбү же апаңызды жакшы көрөсүзбү деген суроо келгенби сизге? Кичинекей мезгилиңизде. Эми экөөнүн баягындай болуп калды, экөөнүн жанында турган мезгилде атаңды жакшы көрөсүңбү же апаңды жакшы көрөсүңбү деп? Жок, биздин убакта анчалык деле андай деле суроолор болгон эмес болсо керек, бирок же болсо да эсимде калбадыбы, билбейм, эсимде жок. Менин ошол эсимде калганы кичине кезибизде биринчи класстагы анча-мынча нерселер гана эсимде да, көп нерселер эсимден чыгып кетти. Себеби себебин кандай деп айтсам болот, баягы күндөн күнгө көп нерселер менен алектенип, көп сүйлөп, ырдап, көп адамдар менен көрүшкөн сайын баягы кээ бир жаш кезиңдеги мурунку учурдагы кээ бир нерселериңди унутуп калат экенсиң. Анан көп дагы нерселерди унута элекмин десем да болот.
өзгөчө биз чоңоюп келе жаткан учурларда абдан элибизде кыйынчылыктар болгон ошол күндөр бүгүнкү күнгө чейин бүгүнкү күнү да көз алдымда турат да. Ошондой кыйынчылык тарткан, азап тарткан күндөрдү унуткан жокмун, бирок андай суроону азыркы учурда эстей албай турам. Азыркы учурда тактоо үчүн сурап алайын, канча балаңыз бар өзүңүздүн? Азыр 2. 2. Өзүңүздүн ул кыздарыңыздын кыял жоруктарын көрүп, же болбосо кандайдыр бир жасаган иш аракеттерин көрүп, өзүңүздүн жаш кезиңизде кайсыл учурду эстей аласыз, же болбосо салыштырасыз? Салыштырам албетте. Мен балдарым азыркы учурда ушул 2 уулум бар. Экинчи уулум кыйкырып катуу сүйлөйт да. Үйдөчү анан жаныма келип да кыйкырып сүйлөсө, кулагыма ушундай катуу угулат да. Анан негизи үнү катуу чыгат да. Кичине кезимде мен ушундай элем да. Кыйкырып үйдө кыйкырып сүйлөйт элем. Анан катуу сүйлөйт элем да. Кологошуна, тууган уруктардыкына барып калгандагы катуу сүйлөсөм, алар акырын эле сүйлөй берчи дешчү да. Ошол эсиме түшөт да. Көрсөм мен дагы ушинтип беркилерди тажаткан экенмин да, кыйкырып катуу сүйлөп. Азыр балам сүйлөсөт, мындай тажабайм, күлөм да, наоборотчу, тескерисинче күлүп, мындай кубанам да өзүмдүн бала кезими балдарыман көрүп жатканымачы. Анан дагы бир нерсе эсиме түшүп кетти. Чоң балам деп сүйлөгөн сайын эле такала берет да, ушинтипчи сөзүн кандай десем, о немечи деп алып ушинтип сүйлөгөндө менде да ушул кыял бар болчу да. Жеткизиш үчүн ооба бир аз ошентип онтолоктоп, менде да ушундай бир учурлар болгон да, ушинтип сүйлөсөм, апам ыйлабай эле сүйлөй берчи деп ушинтет эле да. Азыр ушул нерселерди балдарыман көрүп, мен дагы ушинтип чоңойгомда ушинтип сүйлөп, апамдарга ушинткенде көрсө, Атаңызды же апаңызды катуу капа кылып алдым деп ойлонгон учуруңуз болгонбу? Жок, кандай деле капа кылып алдым деп ойлонгон учур болбоду. Бирок менде чыгармачыл инсан болгондуктан менде мындай нерсе болду да, ушул өзүмдүн басып өткөн жолумда. Чыгармачылыкка аралашкандан кийин ушул ата-энеме жакшы чыгармаларды мындай атап аткарсам деген ой болуп, анан биринчи апа жөнүндө Рустам Аттокуровдун «Апакем» деген чыгармасын ырдап чыктым. Анан ошондо ойлондум, атам капа болуп калбады экеним апам жөнүндө аткарып анан атамы деп, бирок ата жөнүндө мындай ырдай турган ыр таппай келдим да. Көп ырчылар, аткаруучулар аткарып койгон ырлар бар болчу, эми аларды ырдап чыксам дагы болбой калат. Жаңы чыгарма болсо да жакшы болмок деп ойлонуп жүрдүм. Ал ортодо дагы ал ырды ырдаганыман кийин, 2012-жылы ал ырды ырдаганыман кийин, бир 2014-жылдары дагы апа жөнүндө «Апамай» деген Анатай Өмүрканов сөзүн жазган Эгемберди Талипов агайымдын «Апамай» деген чыгармасы колума тийип калды. Дагы ошол чыгарманы эстрада жаатында аткарып чыктым. Анан ошондо да ойлондум, эми атама арнап дагы бир жакшы ыр чыгарсам, атам дагы ушундай кызым мага арнап ыр чыгарды деп бир кубанса деп ойлондум. Тилекке каршы дагы ата жөнүндө жакшы ыр таба албай жүрдүм. Анан 2016-жылдары, Апамайды 2014-жылдары аткарган болсом, 2016-жылдары, анан кийин 15-16-жыл экен, Картайбачы апаке чыгармасы колума тийди. Анан ал чыгарманы дагы аткарып чыктым дагы. Апа жөнүндө ушу менен 3 ыр ырдадым. Эми буйруса ата жөнүндө ыр ырдайын деп.
Анан ал ортодо ата энеме таазим деп Майрамбек Осмонов дагы ырын сунуштап калды. Ал ырды дагы аткарып чыктым, бирок атамын өзүнө арнап ата жөнүндө ыр аткаруум керек эле да. Анан атам капа болуп калбады экен, эми буйруса дагы аракет кыламын деп издештирип, обончулардан сурадым, ата жөнүндө ырлар болсо ырдайт элем деп сурап, ошентип жүргөн учурдан Инстаграмдан казак ырчысы Дана Махамбаеванын ырдаган ата жөнүндө ырын угуп калдым дагы, анан ошол ырды жактырып калдым. Анан авторунан уруксат сурайын деп авторун таба албай, анан Дана Махамбаевадан өзүнөн уруксат сурадым, ырдай берсем болобу десе макул дегеннен анан ушул чыгарманы аткарып чыктым да. Аткарып чыккандан кийин анан бир аз баягы атам эми капасы деле жок болсо керек, эми атам билдирир андай деле капа деле боло турган адам эмес негизичи, өзүм ичимен ошентип ойлонтам да. Анан уже бул ырды ырдап чыкканымдан кийин, анан кийин автор мен аткарганым угуп калып, анан автор менен таанышып калып, анан автор ыраазычылыгын айтып, сизден сураганга сизди таба албадым деп туура түшүндүрсөм туура түшүнүп, тескерисинче мага ыраазычылык айтып, колдоо көрсөтүп, Казакстанда өзүнүн жеке концертин койгондо чакырып, ал жака барып ырдап келдим да, ырынчы. Анан клип тартыш керек болуп калды. Клипке атамдын өзүн тартайын дедим дагы, анан мүмкүн болушунча башыбыздан өткөн, атам бүгүнкү күнгө чейин 72 жашка чыгып калды, машыгып, тренировка кылып, өзүн аябай жакшы карап жүрөт да. Анан манас айтат, көп китеп окуйт, ыр жазат, ошол нерселерин бүт клипке чагылдырып, анан кийин клип тарттык да. Ошол. Ушул жерден негизи ата энем үчүн программасына келген коноктордун басымдуу бөлүгүнөн ушул суроону аябай көп сурайм. Сүйүү тууралуу ырлар басымдуулук кылат. Андан кийин ата эне, эли жер, мекенге болгон ырлар кетет. Бирок ошонун арасында атага караганда апага жазылган ырлар, ырдаганлар көп. Сиздин эле практикаңызда болуп. Мунун себеби эмнеде? Себеби эми баягы немеде дагы, динде дагы хадис бар го, ушундай биринчи кимисин сыйлайын дегенде апаңды сыйла, экинчичи дегенде дагы апаңды сыйла, үчүнчүчү дагы апаңды сыйла, төртүнчүчү деп сурагандан кийин атаңды сыйла деген хадис бар го. Буну эми көпчүлүгү билет. Анан мен дагы өзүмчө жыйынтык чыгарып койдум да. Точно эле хадистегидей эле болду менин эмемдепчи, чыгармачылыктагы ушул ата энеме болгон суйрматым чексиз албетте, бирок тилекке каршы баягы убакыт сааты, анан бардык нерсенин өз убакыт сааты чыкмайынча болбойт го. Азыр ата энеңизге сизден чыгарма болсун. Биз студиянын дагы белек катары кылып ата энеңизге буюрса ушул эфирди көрүп калса, ыр тартуулап берип коюңуз. Албетте. Эми апа жөнүндө ырларымды, ата жөнүндө ырларымды клиптери бар, телекөрүүчүлөрүбүз ар дайым эле көрүп жүрүшөт. Анан Майрамбек Осмоновдун жогоруда айткан ата энеме таазим деген чыгармасын мындай клип дагы тартылбай калды, анан элге дагы көп мындай таркаган жок да. Ошол чыгармадан бир куплет аткарып берейин. Негизи өзүмдүн ата энеме жана жалпы эле ата энелерге арнап ырдап коеюн. Бир ыр жазып жолун таптым, макташтым. Ата энем бар үчүн мен жапжашмын. Жолун таппай жүрөм бирок эчеле. Айыл жакка жылда бир маал катташтым. Билбейм канча баркын билдим учурдун, билбейм канча жаштык кылып кутурдум. Ата апа мени теңдене көңдүн, билбейм канча пайызынан кутулдум. Билбейм канча пайызынан кутулдум. Эксон. Эми ушундай суроо болсун. Атаңыз менен же апаңыз менен кичинекейиңизде эсиңизде калган эң кызыктуу окуя?
кызыктуу окуялар көп эле болгон. Атам бизди мен ошол 6 жашымда, 5 жашыман тарта атам баягы негизи ошо кичине кезимен атамдын жанында жатып, атамдын койнуна колумду салып уктачумун да, койнуна колумду салып, колун кармап, же бир жерин кармап уктамайынча уктабачу элем да. Ошентип уктачумун. Анан атам бизди машыктырчу, эртең менен эрте тургузуп алып машыктырчу. Машыкчыбыз кадимкидей ушу, кунг-фу, айкидо, кыскасы баягы спорттун көп түрү менен машыктырды. Мен 11-де бүткүнчө атам менен чогуу машыгып жүрдүм. Анан бул жакка келип окуп, атам айылда калып, мен бул жакта болуп, анан баягы жалкоолук кылып, уктап калып дегендей анан машыгууну таштагам да. Ага чейин аябай ийкемдүү болуп атам менен бирге машыгып жүрдүк. Менин апам дагы жакшы ырдайт да. Апам, ошо атам достору менен баягы жылда отуруштары бар болчу, эми айылда 8-мартта, жаңы жылда отурушчу, ошондордо анан кийин биздин үйгө отурган отуруштарында, кээде башка үйгө отургандарда мен апам менен атама кээде ээрчип барат элем, кээде ошо үйдө калат элем. Анан биздин үйдө болгон отуруштарда апам ырдаса аябай мындай жакчу да магачы. Анан сонун ырдашат да ага эжекелерчи. Анан апам дагы байкасам аябай мындай сонун ырдайт да. Бактылуу болуп жашайын, ушул чыгармаларды аткартат да апамчы ырдагандарда. Анан ошол апаман көп ырларды жаттап үйрөнгөм. Жанагы ырдашчу мейли тагдыр мага башың ийбегин, ушуларды ырдашчу. Анан ошондо жакшы көрүп, ошолордон дагы мындай таасирленсем керек дейм да. Ушундай чыгармаларды аткарып, баягы оор басырыктуу, салмактуу, анан философиялык же болбосо мындай жашоодо жакшы нерселерди камтыган чыгармаларды аткарганды ошол апаман дагы үйрөнсөм керек да. Апаңыз да демек бактылуу учурлар болгон. Чыгармачылыгыңызга түрткү болгон себеби да ошол экен. Өзүнө жакшы дейт. Эң сонун эненин мээрими эч нерсеге тең элегиз. Албетте. Күчтүү деп башат. Сиз бир нерсеге теңеп айта аласызбы? Баягы каргада баласын аппагым дейт дей эле, эненин балага болгон сезими чындыгында башкача экен да. Биз бала болуп билбейт экенбиз, сезбейт экенбиз. Бирок баягы өзүң эне болгондон кийин анан энеңин сага болгон сезимдерин ошондо ойлоп, анан мени да апам ушундай. Азыр апабыздын көзүнчө балабызга эме кылып атпайбызбы? Көрсө апам бизди балам деп баягы башкача сезимдери менен, мээрими менен бизди балам деп эме кылып атса, биз болсо балам дейт экенбиз да. Ошого чындыгында бул эненин балага болгон мээрими эч нерсеге теңдешсиз деп айта алам. Ата энең үчүн эмнеге даярсың деп көбүнө сурап жатсаң, сөзсүз түрдө бардык нерсеге деп жооп берет да. Сөзсүз түрдө эми мээрими күчтүү, бир сөз менен айтканда аябагандай күчтүү деп эле айтып коебуз да. Бирок акындар, чыгармачыл адамдар ыр жазганда дагы сөз менен жеткизиш үчүн кандайдыр бир нерсеге теңеп айтышат да. Ошол сыяктуу эле ата энеңиз үчүн эмнеге даярсыз деп суроо атайын, сөз менен түшүндүрүп берсеңиз. Негизи бардык нерсеге даяр болуш керек. Ата эне үчүнчү бардык нерсеге даяр болуш керек. Бүгүнкү күндө азыркы биздин муундардын арасында Кудайга шүгүр да, ата энени мындай абдан сыйлап, ата эненин кадырын билип, бапестеп, карап, ооруп калса жаткырып больницага карап, ушундай мүмкүн болушунча аракет кылып атабыз да. Колубуздан келген нерселерибизди ата энебиз үчүн арнаганга, тартуулаганга, анан
Мен дагы ошол сиз айткандай акындар ыр жазып, обончулар обон жазып, ата эне үчүн баарына даяр экенин мындай далилдеген сыяктуу ырларды чыгарып атат деп атасыз. Ушуга мисал кылып айтып кетейин. Ошол Картайгач апаке деген чыгармамда ошол керек болсо чокту кармап турам деп атат да. Сиз үчүнчү алдыңа алтынды төшөп берем деп атат. Же болбосо бүт эме апам үчүн, эгер апамы жашартып жаратканым берсе эгер дейт, бүт болгон байлыгымдан кечер элем деген сыяктуу ушундай мындай. Бул сөздүн маанисин билбейм мен кандай жеткирем. Ошол эки сөздө эле канчалаган нерсе жатат да. Бардык нерсеге даярмын буйрса. Азыркы учурда апаңызды күнүнө, айына, жумасына, саатына канча жолу жакшы көрөм деп айтып турасыз? Жакшы көрөм деп айтыш биз баягы же башкача тарбия алып калдыкпы билбейм. Тартынабыз бир азчы. Бардыгында эле бар. Ооба. Ата энеге өзү негизи жакшы көрөм азыр деп, жакшы көрөм деп азыр айтам деп барып оозуңан чыкпай калат. Сизге мүмкүнчүлүк берейин. Апаңыз сөз көрсө керек. Ооба. Эми мындай да жакшы көрүү сезим мындай айта алгыс да, сезимиңи жеткирипчи, бирок мен мындай тартынчаак болуп, уялчаак болуп өсүп калган үчүн көп деле мындай ата энеми барып мындай эме кыла албайм да. Кучактап өпкүлөгүм келет, бирок тартынып бир аз эме кылам да. Бирок баягы апамы кандай десем эми мындай эфир аркылуу эмес, жанынан бирок кучактап өпкүлөп, жакшы сөздөрүмү арнап, белектерими арнаганда кучактап алам, бирок жакшы көрөм деп деле айтам. Көп айта албайм да, тартынам. Бирок азыр балдарым келип кучактап, өпкүлөп ушундай кылсачы, мен неге апамма ушунчалык эме кыла албайм дейм да, мындай кылыпчы. Бирок апамы ушунчалык жакшы көрөм, жаныман артык жакшы көрөм да. Ыйык нерсе туюк болот деп коет да. Балким мен азыр ойлоп атам, ата энеңизге бет маңдай айта албаган сөздөрүңүз аябай көп экен. Ырларыңыз менен, сезимиңиз менен, кызматыңыз менен. Ошондой десем болот. Көргөзүп келет. 100%. Ийгиликке жеткен учуруңузда кандайдыр бир чыгармаңызданбы, же болбосо кичинекей нерсе болобу, айтор ийгиликке жеткен учуруңузда батасын, дубасын ата энеңиздин эстеп турасызбы? Ооба. Мен айтып турам, апа, биз үчүн дуа кылып туруңуз деп. Сапарларга чыкканда анан ата эненин дуасы кабыл болот деп коет. Сапарларга чыкканда, анан кандайдыр бир конкурстарга бараткандарда, же болбосо андай деле эмес, көп учурда телефондон сүйлөшкөндө деле дуа кылып туруңуз деп айтып коем. Анан ошол көбүнчө ошол сапарларга чыкканда дагы дуа кылып туруңуз, ийгилик менен кайтайын, сиздин дуаңызга мукташмын, дуа кылып туруңуз деп ушинтип айтып турам. Ийгилигиңиз ким үчүн? Эмне үчүн? Мен эми мындай да, кээ бир учурда баягы элдин кызматында жүрүп, атамдар келгенде тосуп ала албай калган күндөрүм да болот да, кездешет да. Анан айтам да, апа кечирип коюңуз, мени элдин кызы кылып төрөп чоңойтуп койгон экенсиз, эми деп бирөөлөргө дайындап эме кылсам, капа болбоңуз, келе бериңиз депчи, ушундай деп кээде тосуп ала албай калган дагы күндөр болгондо, элдин кызматында жүрүпчү.
Анан ошондо айтам өзүнө, апамачы, апа эмне кылайын, эми сиз мени элдин кызы кылып чоңойтуп коюпсуз, элдин кызматында жүрөм да, өнөрүмдү тартуулап ушинтип жүрөм да деп калам да. Анан ийгилигим албетте ушул ата энем, жакындарым, үй бүлөм, анан эң негизгиси элим үчүн деп айта алам. Көрсөтүүнүн соңунда сизге жаштар үчүн, азыркы өсүп келаткан муң үчүн сизден 3 кеңеш болсун ата энени сыйлоо урматтоо боюнча. Андан соң эркин микрофон берели, ошол эле ата энеңизге, эл жериңизге жакшы каалоо тилек, ойлоруңузду айтсаңыз болот. Андан соң эфирибизди чыгып. Бизде жакшы сөз бар да, ата эне ыраазы, Алла ыраазы дегенчи. Ата энени ыраазы кылыш керек. Ар дайым көңүлүн көтөрүп, баягы деген сөз бар го, жонуңа энеңди көтөрүп, Меккеге жөө алып барып келсең дагы бир тамчы ак сүтүн актай албайсың деген сөз бар го. Бул деген сөз эле, демек ак сүтүн акташ, эмгектерин, мээнеттерин акташ өтө кыйын. Өзүбүздүн гана ата энелерибизди эмес, башка бирөөлөрдүн дагы ата энесин, менде ушул сапат бар да, мен өзүмдүн ата энемди гана ойлоп, өзүмдүн ата энеми гана сыйлап калайын, жакшы сөзүм арнап, жакшы белектеримди берип калайын эмес, башка бирөөлөрдүн дагы жалпы эле негизи ата энелерге болгон сый урматым чексиз да. Мүмкүн болушунча ушул сый урмат көрсөткөнгө аракет кылам да. Ата эне деген статустун өзү эле канча барктуу нерсе да. Эркин микрофон. Жалпы кыргыз элибизге тынччылык, аманчылык каалайбыз. Ар дайым элибизде жакшылыктар болсун. Анан бүгүнкү сиздердин передачаңыздар өзгөчө мага жакты. Мен буга чейин бир толук ушундай интервьюда ата энем тууралуу, бала чагым, өзүмдүн басып өткөн жолум тууралуу эч кандай маек курган эмес элем. Бүгүн толкунданып абдан сонун маек болду. Мага абдан жакты. Бул нерсени, бул передачаңыздарга ийгилик каалайм. Эч качан мындай токтоп калбаш керек деп ойлойм. Ар дайым ушул ар бир инсандын ошол басып өткөн жолу, ата энеси дегендей ушундай өзүнүн басып өткөн жолунда тарыхын ушундай чагылдырып турганыңыздар сонун экен. Ийгиликтерди каалайм. Теле көрүүчүлөргө дагы, сиздерге дагы жакшылыктарды каалаймын. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат сизге дагы алтындай болгон убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Баркына жете аламбы мен ошондо, энеге эне заты тең ошолго. Дебестен алтын апам 4 тамгалуу, апам деп жазып койгон телефонго. Тандаса канча сөздү кылдат курап, тең келбей жерип турат, ылгап турат. Не керек кошуп жазып бир темирди, алтындан апам мени кымбаттырат. Алтындан дагы эч бир нерсеге тең элегиз. Ата энелерибиз ар дайым аман болсун. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө амандыкта көрүшөлү.